Саламатсыздарбы! Менин атым Жылдызбек. Мен ушу кыймылсыз мүлк жаатын алектенгениме бир жылга жакын болуп калды. Ушу жакында эле алып сатуу боюнча алектенейин деп чечип, Инстаграмдан ушул Айжаркындын видеолорун көрүп, окутуп аткан адамдарды, окутуп жаткан жана ушундай ошолордун башын бириктирип, кайрымдуулук иштерин кылып жаткан жакшы жакшы бир иш чараларын көрүп, аябай суктанып жүрчүмүн. Анан мен дагы окууну чечип, ошо онлайн окуу болду, бирок онлайн болсо дагы ушунчалык эффективдүү окуу болду. Ал жерде мен эмне алдым? Ал жерден эң биринчиден мен ушул негизги кыймылсыз мүлктүн мазмунун түшүндүм, маңызын түшүндүм. Андан кийинкиси ушу юридикалык жактан иш кагаздарын, документацияны кандай кылып билиш керек, ошолорду кандай кылып караш керек, ошонун баардык эрежелерин толук окудум. Бул жерде Айжаркын боюнча айта кете турган болсок, баягы теоретический эле жактан эмес, бул ишинин практикасы да өтө көп. Практика менен теория экөө айкалышканда, аябай жакшы бир система түзүптүр окуу боюнча. Ошол боюнча окуду. Ошонун артынан мынакей окуум бүткөндөн кийин, мындайча айтканда, бир күндө чоң сделка жаап, ошонун жыйынтыгын алып атам. Эми акчасы дагы элдин чөнтөгүнө ылайыктуу. Мисалы, мен жапкан сделкам, бир күндө жапкан сделкам ал бир ондон бир эле ошонун окуу да. Анан мен ушунчалык ыраазы болуп, атайын ушул ыраазычылыгымды именно ошо эмеден берейин деп чечтим. Ошон үчүн ушул жерде айтып атам: окуңуздар, эч качан өкүнбөйсүздөр. Бул да өзүнчө бир өнөр. Таза болбогондо, өзүңүздөр үй алсаңыздар дагы, чоң түшүнүк болот документациясынан, бүттүк жагынан. Кыскасы, сиздерди да чакырып кетет элем. Жакшы окуу, окуңуздар, өнүгүңүздөр өзүңүздөр. Чоң рахмат. Эле.